Алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр! Биз эми үчүнчү чыгарылышка тай, кулун, улакка чабылуучу аттар кандай болсо дагы, ошолордун бааларын билип кетели. Кайсы баа болду? Тай канча экен? 32 алдыңызбы? 32 миңге алыптыр, урматтуу көрүүчүлөр, 32 000. Кайсыны? Булар тартылып кетти уже, булардын поезди кетти. Жакшы, биз тартымды улантып, экинчи, үчүнчү чыгарылышка биз тай, кулундардын бааларын билип кетели, урматтуу көрүүчүлөр. Тайлар канча экен? Тайлар канча экен? 40 миңден, 40 миңден. Силердики канча? 27 000. Канчага баа келди? 27ге алдыңбы? Молодец. 27 миңге алыптыр, урматтуу көрүүчүлөр, ушул. Жакшы. Келдиби? Келдиби? Сиздики канча экен, тайдын баасы? 40 миңден экен булар. Жакшы. Универсал базары. Азыр бул жерде дагы тайлар турат. Азыр мунун дагы бааларын билип, бир сыйра билип өтүп. Тайлар канча экен? 28 миңден баштап 40 миңге дейин дейт. Мынакей. Жакшы. Өлтүрсөңөр эми. Жазык кыласыңар. Мына тай менимче баа болуп атат. Азыр ушунун баасын. Канчага келди? 29 500гө келиптир. Бирок бербей атат. Жакшы. Биз ушул эле чыгарылышка тай, кулундардын арасында мына текелердин дагы бааларын билип, ушулардын да баасын кошуп кетели. Мынаны караңыздар. Мына ушу текенин баасы канча экен, азыр билеличи. Канча экен? 16 000 кеми бар дейт, мына караңыз. 16 000 кеми бар. Ушу теке баа болуп атабы, а? Ушунун баасы кызып атат, базарды кыла бериңиздер, кеңири. Канчага келди ат? 11 500, урматтуу көрүүчүлөр. Бу текенин баасы канчага келди? Баа болду? Мынау сеники. Баа болду экен. Жакшы. Мына канча экен? Текеби, эчкиби? Канча экен? Канча миң? 15 000 доллар. 15 000. Урматтуу көрүүчүлөр. Универсал базары. Азыр мына ушуларды дагы алып союп жегенге кандай деп ойлойсуздар? Мисалы, мынаны алса, бир 10 килограмм тегерегинде эт берет ушул. Ал ушунун баасын билели. Менен сурагандар көп болгон. Бул текенин жанындагы салыштырып көрүңүз керек. Кичинекей. Канча ушулардын баасы? Экөө 9000, 4500 экен. 4500ден. Жакшы. Сиздики канча мына кичине кашкалар? 5000. 5000ден, а? Жакшы. Үчөөнү канчага саттың, алдыңыз? 8700. Үчөөнү 8700гө алыптыр. Ошондо канча миңден турайып калат? Почти 2000, 2900дөн. Ушундай болуп калат менимче. 2900дөн. Жакшы. Мына өтө чоң теке экен, а? Кимден экен? Мобиле бар чоң текелер, э? Я тарттым аларды. Сиздикиби? Канча экен ушулар, билбейсизби баасын? Ушу текелер менимче 15 000 болсо керек. 15 000 деп жатышты азыр. Ушундай текелерди. Канча экен? Баасы канча экен? 6000ден. Жакшы. Бишкектин немесинде. Мына такаларга, эчкилер канча мыналар? 11 000 кеми бар. Үчөөбү? Ооба, эне бала, эгиз. Эгиз балдары менен экен. Мына караңыздар, эгиз балдары менен 11 000 кеми бар дейт. Кайсысы кетти? Канчага кетти? 6000ге кетти, урматтуу көрүүчүлөр. Буну качабасыздарбы? Союп жеген дейт. Мына ушул 6000ге кетти. Мына көк краскасы бар. Жакшы. Дагы базар өтө кызып атат. Ана мынанын 6000ге алды, мына 5000ге алды. Мынаны азыр 6000ге алды. Боз эмеспи? Жок. Булар канча мыналар тандаганга? Мына канча мисалы мына? 6,5 миң. 5,5 миң. 5,5 миң. Мыналарчы? Ол баласы менен. Мына улагы менен, а? Канча? Ол 9000 сом. 9000 сом. Бул эчкилер дагы өтө баалары өсүп кеткен. Эчки базар өтө кызып атат, урматтуу көрүүчүлөр. Канча экен булар? 5000. 5000 сом. 5 5 мынасы, мына мисалы 5000 экен, а мына уюк басканы. Ушу 5000. 3000ге келсе бересизби мына ушуну? Жок, мен адашып кеттим. 4000ге келсе деген. Бербейм. 4000ге бербейт экен. 4,5. Семиз да. 4,5 экен болушу. Мына берки көкчү. Көк. 5000. 5000 сом. Жакшы. Мына такабы же эчкиби? Канча экен баасы? 9 кеми бар. 9000. 9000 кеми бар. Жакшы. Эми баарынын баасын сурап чыгыш өтө кыйын экен. Азыр мына чырайлынын дагы баасын сурайлы, көктүн, көк токолдун. Ушунун баасы канча экен? О, караке, мына канча экен мынанын баасы токолдун? 7000. 7000 экен. Жакшы. Биз мына ушинтип эле кой базарга багыт алып кирип кетели. Айткыбыз келбей калды, сурай бериңизчи. Айта берип чарчадыңыздарбы? Канчадан мына ушу колуңуздагы кичинелердин аркы? 5тен. 5тен. Мына акчы? Ак 7000 сом. Ак 7000 сом. Жакшы чыкпай калды, бирок ошондой болсо дагы көрсөтүп кеттик бир сыйра. Биз кой базарга кирип кетели эми. Ана ушул талкалап, ана ушул эле эфирге улай биз. Мына сары така канча? Өзүң тасаң өзүң. 11,5. 11,5. Ушу эми жакшы така экен, э? Ушу канчага келди эми мына такага? Базар болду. А? Бербедиңби? Өзүң кошо тасаң өзүң. Мына. Жакшы. Мына сары таканы канча деди эле? А? Сиз ам тартып дедиңиз го? Жакшы. Биз мына ушу менен эчки базарды бир аз балдар менен чыктык. Мына ушундай эле бурулсак, оң жакта кой базар бар. Бул кой базарды азыр мына ушул быйылкы козулар окшойт, а? А? Быйыл козулар, а? Канчадан ушулардын баасы? 16га берилбеди экөө. Экөө 8000ден 16 000ге берилбеди дейт. Жакшы, анан канчага бересиз, 8000ден бербесеңиз? А? Канчадан бересиз анан? 9дан болсо берем. 9дан болсо берет экен. Мына караңыздар. Ургачы, а, эркек, бир экөө тең эркекпи? А, экөө тең кочкор экен. Кечиресиздер. Мен муну ургачы ток козулар дептим. Жакшы. Канча мына ушу? Кете берсин, эч ким. А? 8000 сом экен. YouTube каналы бул, а? Ургачы? Тартпа бизди. Жакшы. Азыр кой базарга кирсең эле, кой базар ушундай тыгын жайгашкандыгынан эч тартуудан бир аз баш тартып тура берем. Мынаны карасаңыздар, азыр мыналар, азыр мына ушулардын баасын канча? Мына ушулардын баасы экен? Булар 10 миңден кем бар. 10 миңден кеми бар дейт. Булар соолуктарбы, токтулар экен? Бир жашарлар, а? Бир жашка жетет. Мына соолуктун баасын билебиз азыр. Бооз киши го. Бооз окшойт. Мына оозуңуз боозбу? Канча деп атасыз шуну? 12,5га бербедиңизби? Же 12,5дамы? 12,5га бербедим дейт. Урматтуу көрүүчүлөр, ушу кой базарды дагы бир аз кичине тартып берейин. Ушул жерде азыр базар соода болуп аткан жерин билейин. Мына соолуктар баа болуп атабы, а? Канча баа болуп атат ушулар? Ушуларды 11ден бериң десең, не ой? 11 миңден. Тартма. 77ге болду. Билбейм. Бооз экен. Болду. Булар канча тиштер экен? Ортодон өткөн окшойт, а? Орто жаштан өткөн экен. Бизди тартса, биз. Мына козулуулар бар экен го бул жерде, а? Булар билбей атат. Урматтуу көрүүчүлөр, биз Жок эми. мына ушу менен ушул чыгарылышта жыйынтыктайлы. Базар аралоого чындап болбойт, бар жок. Койлор да өтө суу. Өзүбүз да суу болдук. Суу кар жаап атканына байланыштуу. Биз мына ушу менен үчүнчү чыгарылышта жыйынтыктайбыз, урматтуу көрүүчүлөр. Сиздер ушул чыгарылышта тай, эчки, кой, ошолордун бааларын билдиңиздер. Сиздер биздин каналга катталып, ой пикирди комментарий калтырып туруңуздар. Мен мына жерде көзүмө кичине бир акчана көрүнүп калды. Бул Кафе бар, кафе бар, кафе бар. Азыр тартам. Мына бул быйыл козулар окшойт, а? Канча ушулардын баасы? 10 миңден дейт, ургачы козулар. Мына козулар кимден? Сизденби? Канчадан булардын баасы? Канча? 8,5. 8,5дан. Ургачы бары? Бары ургачы? Кочкор дагы бар. Барбы? Кочкорлоруң канча булар? Алар деле ушундай. Жакшы. Урматтуу көрүүчүлөр, көрдүңүздөр, базар бааларын көрүп, бир сыйра көрүп чыктыңыздар. Эми биз мына ушу менен жыйынтыктайлы. Жакшы.